Түндүк түштүк альтернативдик жолу Кыргызстандын эгемен тарыхындагы эң ири долбоорлордун бири. Анын эң оор деп эсептелген Арал Казарман тилкеси ачылды. Ал долбоордун экинчи фазасы катары саналып, аралыгы 100 чакырымды түзөт. Каттамдын ишке берилиши менен Тогузтороо районунун жашоочуларынын Бишкек жана өлкөнүн башка облустарына болгон каттамы бир топ жеңилдейт. Аталган участокту министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров расмий ачты. Салтанатка Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ду Девен жана жергиликтүүлөр катышты. Арал Казарман жолунун 85 чакырымы мурда транспорт каттамы жок жерлерге салынган. Жалпы 100 чакырым жолдо 6 көпүрө бар. Анын ичинен биринин узундугу 396 метрди түзөт. Жерден 40 метрге чейин бийиктикте салынган. Бардык стандарттарга туура келет. Айрыкча кышкысын жол азабын арбын тарткан калкка кызмат кылмакчы. Биз аябай кубанып атабыз. Тогузтороо эли өзгөчө энелер жүрөбүз менен кабыл алып ушун биздин балдарыбыз өнүбөсүн деп аябай сыймыктануу менен кабыл алып атабыз. Нарын Кочкор аркылуу кеткенде Балыкчы аркылуу кетчүбүз да мурда. Эртең менен саат 6-да чыгып кезинде саат 9-да 10 саат 13-14 сааттай жол жүрүп кечинде сай кеткенде келип сай кеткенде жетчүбүз Бишкекке. Кышындасы өзгөчө кыйын болчу. Жолдо калып үшүп тоңуп эптеп жетчибиз. 11-12 саат дегенде жетчибиз. Азыр эми Кудайга шүгүр, эми бияктагы 5 саат 6 саатта жетип атабыз. Бул Төө ашуу жак менен барсак 312 километр болуп калды. 18 километр. А тыягы менен барсак 380 километрдей жол абдан кыскарып, абдан зор ийгилике жеткенде кубаныч коюнубузга батпай кубанып турабыз. Өзүбүздүн кийинки балдарга көрө турган жакшы жеңилдиктер, жол каттамында жеңилдиктер, жашоосунда жеңилдиктер болуп отурат. Жакшы кубанычтабыз. Каттам тогузтороолуктардын жол азабын жоёт. Буга Мухаммед мырза кубанып турат. Анткени ал жаш кезинен бери борборго көп каттайт. Бул жашка чейин көп азаптасак көрдүк жол тууралуу. Аны эми мына Кудай буйрудуки бала чакага жакшы, келечекке жакшы иш болуп атат. Мен өзүм чүйгө күйөп алам кайра. Кайра куда сөөк күттүм чүйдөн, балдарым үйлөндү чүйдөн. Мен көбүрөөк каттап турам элге караганда. Башынан көп каттадым, окудук, чокудук дегендей. Альтернативдик жолдун негизги өзөгү катары саналган бир чакырымдан ашык узундуктагы көпүрө дагы Арал Казарман тилкесинде жайгашкан Тогузтороо ГЭСинин курулушун эске алуу менен салынган. Арал Казарман бөлүгүндөгү өтө оор жумуштардын бири мына ушул эстакадалык көпүрөнү куруу болгон. Анын узундугу 1 чакырымдан ашат, ал эми туурасы болсо 11,5 метрди түзөт. Бийиктиги 20 метрден 40 метрге чейин, суунун алдында дагы 40 метрге жеткен түркүктөр менен бекемделген 10 балдык жер титирөөгө туруштук бере алат. Жолду салууда шагыл мастикалык асфальтты төшөөнүн жаңы технологиясы пайдаланылган. Ал каттамдын кызмат кылуу мөөнөтүн жогорулатат. 11 тоннадан ашык жүктү көтөрүүгө ылайыкташтырылган. Жол экинчи категорияда комфорттуу, абдан жогорку ылдамдыкта бийик ашуу жок жол болот. Эми биякта бир тоннель бар, 3900 метрлик. Ошонун 8 метр калды. Ошол бүтсө, бул жол толугу менен ачылат. Каттамдын салынышын, сапатын Акылбек Жапаров көрүп чыкты. Ал жол өлкөнүн кан тамыры экенин баса белгилеп, мамлекеттин экономикасы үчүн олуттуу жылыштын башталышы болорун билдирди. Жол азабы, көр азабы деп тогузтороолуктар чыгарса керек. Мына башыбыздан далай көп кыйынчылыктар өттү. Советтер Союзунун убагында дагы самолет, вертолеттер келип турчу эле. Кийин жалаң ушу автоунаанын жолу менен далай деген жарандарыбыз кырсыктан көз жумуп кетти. Далай деген ойлор, далай деген иштер ишке ашылбай калган. Мына азыр ошонун баарына жол ачылып атат. Буюрса бул дагы жакшы жашаганы тогузтороолуктар эле эмес, бүт Кыргыз Республикасы сезет деп ойлойм. Өлкөнүн түндүк түштүгүн бириктирген альтернативдик жолдун жалпы узундугу 433 чакырым, анын 170 чакырымдан ашыгы мурда транспорт каттамы жок жерлерден өтөт. 85 чакырымы Арал Казарман бөлүгүнө туура келет. Арал Казарман участкасындагы курулуш 2016 жылы башталган жана мурда автотранспорттук каттамдар жүрбөгөн жерлер аркылуу өтөт. Жолдун участкаларын изилдөө учурунда топографиялык топтор көп учурларда өмүргө коркунуч келтирген татаал, өтүүгө кыйын, кооптуу жерлер аркылуу өтүшкөн.
көпүрлөр аркылуу жакынкы 20 жылдагы кыймылдын интенсивдүүлүгүн эсепке алуу менен эки тилкелүү автомобиль кыймылы камсыздалат. Жолдун курулушун China Road and Bridge Corporation компаниясы жүргүзгөн. Кытайдан адистер тартылып, заманбап технология менен көпүрлөрдү куруу боюнча кыргыз жолчуларына тажрыйба бөлүшүшкөн. Бул долбоордо ири көпүрлөрдүн курулушу камтылган. Бардыгы эл аралык стандарттарга туура келет. Жол долбоорлоо институту, транспорт министрлиги жана кыргыз өкмөтүнүн колдоосу менен аталган участок ийгиликтүү аяктады. Жолдор өлкөнүн кан тамыры, региондордун калкынын бири-бири менен байланышын жакшыртып, социалдык-экономикалык абалды жакшыртууга салым кошот. Бизде 95% жалаң автомобиль менен ташыйбыз, жүктөрүбүздүн баарын. Ошонун ылдамдыгынан баалар дагы, экономикабыздын дагы өсүшү көз каранды. Бүгүнкү күнү дүйнө жүзү Кытай эл мамлекети менен кантип соода кылсак деген таризде жол салып атышат. Автомобилдик жолдорду, темир жолдорду, портторду самолет менен жүк ташып атат. Тогуз-Торо Кыргызстандын географиялык жактан так ортосу болот. Эми тогуз жолдун томундагы негизги аймакка айланат деп мен ишенем. Түндүк-түштүк альтернативдик каттамынын курулушу 3 фазага бөлүнгөн. Биринчи фаза 154 чакырымга созулуп, Казарман Жалал-Абад тилкеси болуп саналат. Анда дээрлик 4 чакырымга созулган туннель салынууда. Бул бөлүктү келерки жылы ишке берүү пландалып жатат. Жолдун биринчи-экинчи фазасынын инвестору Кытайдын Эксимбанкы. Экинчи фаза альтернативдик каттамдын маанилүү бөлүгү болуп саналат. Курулуш иштери 2016 жылдын май айында башталган. Курулуш катаал шарттарда жүргүзүлдү. Жолдор бийик тоолорго салынып, калктуу конуштар жок жерлерден өттү. Долбоордун алкагында 4000 метр суу түтүктөрү өткөрүлдү. Подрядчы компания алдыңкы технологияларды колдонду. Жолдун үчүнчү фазасына баш кууганды, кызыл жылдыз, эпкин баш кууганды, кочкор, эпкин тилкелери кирет. Аталган бөлүктөрдү Азия өнүктүрүү, Ислам өнүктүрүү банктары каржылоодо. Белгилей кетсек, өлкөнүн түндүгү менен түштүгүн бириктирген каттамды салуу 1998 жылы талкууланып баштаган. 2013 жылы маселе кайрадан көтөрүлүп, бул татаал ишти Кыргыз жол транс долбоор, долбоорлоо изилдөө институту алган. Бир катар варианттар болуп, анын ичинен Ливан Алибегашвили альтернативдик каттамдын азыр ишке ашырылып жаткан долбоорун сунуштаган. Не сразу и не просто, а при поддержке. Дароо эле ишке ашып кеткен жок. Көптөгөн жолугушуу, талкуулардан кийин ушул долбоор бекитилген. Мен бүгүн анын өтө оор бөлүгүн ишке берилишине кубанып турам. Кыргызстандын аймагында салынган Бишкек Ош, Ош Сары Таш Эркеч Там, Бишкек Нарын Торугарт, Ысык Көл айланма жолу жана башка жолдордун бардыгында катышкам. Менин 62 жылдык жол тармагындагы ишимде мындай оор проект болгон эмес. Готовы сдать самый сложный участок этой дороги. Аталган долбоордун толук аягына чыгышы менен региондордун жашоочуларынын каттамы бир топ жеңилдейт. Анда бийик ашуулар жок болгондуктан жүрүү кыйла ыңгайлуу болмокчу. Жазгүл Сейдахматова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Жумасереп.